Салам, достор! Сиздер менен DMKG каналы. DMKG каналы — сенин жана менин каналым. Достор, бүгүн биз Инстаграмда кантип подписчик көбөйтүү тууралуу сиздерге айтып бермекчибиз. Албетте, видеону баштаар алдында бизге подписка таштап, лайк басып, комментарий жазып кетүүнү унутпаңыз. Биз убакытты узартпай видеону баштайбыз. Достор, сиздерге ишенимдүү жана толук болуш үчүн биз ноль подписчик аккаунт менен, жаңы аккаунт менен баштайбыз. Дал ушул ноль подписчиктүү аккаунту менен сиздерге биз көрсөтүп беребиз. Албетте, биринчи адамдар сенин аккаунтуңа кызыгып жазылыш үчүн, подписка ташташ үчүн аккаунтубузду бир аз кооздойбуз жана кызыктуу кылып жазабыз. Ошондо сиздерге адамдар келе баштайт. Мисалы үчүн, профилге кызыктуу фотолорду коюп, имя пользователяңызды өзгөртүп, болушунча адамдарды өзүңүзгө тартуу, кызыктыруу тууралуу дагы айтабыз. Достор, биз Инстаграм аккаунтубузду кооздоп алдык. Эми болсо подписчик көбөйткөнгө өтөбүз. Подписчикти кантип көбөйтөбүз? Суроо. Подписчикти көбөйтүү үчүн Инстаграмда активи көп, популярдуу адамдар бизге жардамга келет. Биз өзүбүздүн өлкөбүздөгү популярдуу адамдардын подписчигинен көбөйтүүнү туура көрөбүз. Себеп дегенде, жөн гана кыргыздар, казактар, ушул сыяктуу өлкөлөр келет. Мындайча айтканда, активи көп, киргизген сүрөттөрү көп лайк алган, көп комментарий топтогон. Бир жылдызды таптык. Албетте, көп, бирок анын арасынан бирөө, анын Инстаграм аккаунтуна кирип көрсөң, чын эле актив аябай көп. Ал ырчы Нурлан Насип. Көргөнүңөрдөй эле, анын подписчиги 2 миллиондон ашык. Ал үчүн биз Нурлан Насиптин эң акыркы киргизген сүрөтүн көрөбүз. Ал сүрөтүнө кирип, лайк баскан адамдарды катарынан тизилип турат. Биз аларга подписка таштап чыгабыз. Подписка таштап, ал эми анын подписчигинин катарына кирип, подписчикте эң акыркы ага подписка болгон адамдардан бир бешөө, онуну таштасак, результат сонун болот, достор. Аларга бир мындай коңгуроочу смс барат, сизге ушул адам подписка таштады деп. Ал, албетте, сиздин аккаунтуңузга кирбей койбойт. Кирип, ким мага подписка таштады экен деп көрөт. Эгерде сиздин профилиңиз жаап калса, подписка таштайт. Ошол үчүн сизде шанс көбүрөөк. Ошол үчүн тынбай кирип, бул аракетти кайталап туруңуз, тынбай кайталап туруңуз. Кайра кайра подписка таштап, кааласаңыз, отписка алып койсоңуз болот. Бул өзүңүздүн эркиңиз. Достор, уже подписчиктер келе баштады. Подписчиктер тынбай келип жатат, достор. 5 мүнөттүн ичинде 23 подписчик топтоп койдум. Элестеткиле, 5 мүнөттүн ичинде 23 подписчик. Достор, сиздерде да ушундай результаттар болсо, биздин комментарийге жаза кетүүнү унутпаңыздар. Сиздер менен DMKG каналы болду. DMKG — сенин жана менин каналым. Достор, подписка таштап, лайк басып, комментарий жазып кетүүнү унутпаңыздар. DMKG сиздерди жакшы көрөт.